Урмату телевизорчилер, экинчи саатыбыздагы эфирибизди ачып берчү коногубуз бар. Бул коногубуз өзгөчө десем болот, өзгөчө стили бар. Себеп дегенде бул айымдын ыры жаңырганда клиби болгондо дароо таанысыз кимге тиешелүү экен. Туфли деп өзгөчө. Текстери да башкача, э? Туфлинин баратканы айтор бардыгы сонун. Бүгүн бизде конокто ырчы Назел. Кутмантаңыз менен. Саламатсыздарбы, саламатсыздар. Кутмантаң, анан туфлини кийол күйө издеген дебиспи дагы. Ошо да. Туфлини бири карап коюп. Ооба, бүгүн башкача туфли экен. А күйө таптыңызбы, ошону суралы. Мен да ошону сурайм. Сиздер таап бербейсизби? Биз да издеп атабыз, томпок, помпоктун баары. Томпок, помпоктун баары деп. Анда болду, кастинг жарыялайлы анда. Сөзсүз. Негизинен эле баштап, мына азыркы сааттан баштап, э? Баштадык мына. Чык, чык, чык. Айтсаңыз, стилиңизди тандап, мындай чындыгында өзгөчө. Бул образды ким ойлоп таап берген же өзүңүз тандап алдыңызбы? Же кандайдыр бир адам мындай түрттүү сизди? Ооба, мен деги такыр берилип кетип, учурашпай да кеттирмин. Кутмантаң жана кыргыз элим Кутмантаң. Стиль жөнүндө айта кетсе, негизи жүрөгүмө жакын. Ошондой тамаша көй жана жеңил жана кандай десем арасында чындык дагы да бар деп койсом болот. Эми жашоо деген кызык болсун деп ошон үчүн ар түрдүү тема даярдагым келет. Ошону менен өзгөчө окшойт, өзгөчөлүк жагат мага негизи. Аны сыр бойдон калбасын. Бирок атайын өзгөчө болоюн деп эле ар кандай мындай ойдо келбеген, өзүмө жарашпаган нерселерди жасабайм. Ошо болгон жүрөгүм каалаган нерселерди жасайм. Ошо ошондой эле анан эмне стили менен чапаным жактыбы? Жагып атат, чеч алат окшойсуз деген э. Негизи чыгармачылык адамдар өзгөчөлүктү сүйөт да. Анан кийин ошол эле арасында Кайрат Кыргызды мурда башка образда көрсөк, азыр такыр башка да. Сиз дагы ушул чыгармачылык үчүн өзүңүздү такыр өзгөртүп ушундай өзгөчө болуп чыккыңыз келеби? Биринчиден чачыңызды кырдырып ушинтип чыгасың десе макул болот белеңиз чыгармачылык үчүн? Чыгармачылык үчүнбү? Жүрөгүңө жакын нерсе болсо, образды деген ар бир нерсенин деген өзүн кандай десем гүл болсо дагы бир букет болот да, туурабы? Ичинде гүл болот, анын сыртында кооздош керек. Керек болсо, мисалы үчүн мен андайга бармакмын. Себеби деген ошол деген ошону менен кызык болот демекчимин да. Ошого бирок жүрөгүң да жакын болушуң керек, ырың дагы жакын болуш керек окшойт деп ойлойм да. Бармакмын. Кандайсың? Сиз чачыңызды барат белеңиз. Чачым кырдырбайт болушуң. Карик деген бар да эми азыркы заманда да. Балким. Бирок мен ойлойм маселеге жарашмак окшойт э чачыңды кырса. Чачыңды кырдырып келип алып анан кийин өзгөчө болом деп. Мен өстүрүп алайын э мындайдан. Албетте тарс эткен бар. Бирок беттин түзүлүшү ал үчүн ар кимге жарашпайт билесизби? Чач кыртырбаган. Анын деген форма деген аябай мындай татыктуу болуш керек экен да. Айтсаңыз чыгармачылыгыңызда кандай жаңылыктар бар? Чыгармачылыкта кудай буюрса жаңылыктар көп. Азыр айтып берсем эфирде албай калат окшойт. Алгачкыларын айта кетсем, азыр жаңырдын үстүндө иштеп жатам. Буюрса алдагы бир өзүмө жаккан теманы таптым. Тема эмне болду экен бизге абдан? Теманы сыр бойдон калтырып коелу бүгүн э. Анан буюрса жакын арада эми премьера кылып, кудай буюрса балким бияка келип дагы премьера кылып калышы мүмкүн э. Албетте. Ошол ырдын үстүндө иштедик. Акын эжекебиз Динара Бейшеналиева экөөбүз чогуу. Өзүм болсо обон жазам, обончумун. Айтып кеткен ырлардын обон жараткам. Азыр дагы ошо обон чыгып буюрса аранжировканын үстүндө иштеп жатабыз. Командабыз менен кудай буюрса ошо жаңылыктардын ошо. Анан кийин жаңы жылда дегенде эле ошо ар түрдүү мына буюрса эфирлер башталды. Андан кийин азыр финалга даярданып атабыз. Менин окуучуларым негизи KGTI долбоорунда Гүлнара Тойгонбаева жетектеген долбоорунда эки окуучум финалист болду. Буюрса февралда дагы финалисттердин арасында дагы кандай десем ооба тандоо болот. Ошого даярданып жатабыз азыркы учурда. Өзүм айта кетсем ошо мектепте сабак берем. Ошо окуучуларымдын арасынан мыктылардын бири деп койсом болот. Негизи мыктылар бизде көп. Кыргыз эли негизи талантты болуп турбайбы? Арасында кыргыз кыздарыбыз да бар, кыргыз балдарыбыз да бар, кудай буюрса ошо. Болушунча мен мугалим катары ошо болгон жардамым ошо. Иштейбиз, ырларды тандайбыз, распевка кылабыз, ошо машыгабыз ар түрдүү концерттерге катышабыз. Катышпайбыз, калп айтпайын. Конкурстарга катышабыз. А эмнеге концерттерге катышпайсыз?
Эм концертке катышу үчүн азыр билесиз да, азыр кандай репертуар керек чыгармачылык адамга, э? Ошо анан эң биринчи ошо балдар үчүн менимче ошо конкурс деген эң туура ыңгайлуу нерсе деп ойлойм да. Андан кийин бара-бара өздөрү билет, балким катышат, э? Ооба. Негизинен ырларыңыздын текстерин карай турган болсок, чындыгында өзгөчө. Буларды ким жазып берет сизге? Өрдүн текстерин. Аны туура туура байкап турсуз дебейм да. Негизи идея мага таандык. Мен ар дайым жүрүп эми адамбыз да ар жакка басалып жүрөбүз, ошол идея келет экен. Негизи биз кыргыз эли идеяга бай турбайбызбы? Болгону аны ишке ашырыш кыйын болуп калат. Ошондуктан идея меники. Акын эжекебиз ошо Динара Бейшеналиева деген сонун эжекебиз бар жана Жанар Камбаралиева, ошол эки акын эжеке менен иштешем. Андан кийин обонду мен жазып жүрөм өзүм дебейм да. Айтсаңыз сиздин ырларыңыз абдан мындай ортолугу узак да, эбе узун жаралат да. Эмне үчүн азыр ырлар көп болсо 3 ай, 4 ай хит болушу мүмкүн, кийин хит болбой калып атат да. Ошонун себеби эмнеде сизде? Бат иштебейсиз дегеним да. Батпатан ырым эмне чыгарбайсыз дегенимби? Ошондо мени сурап келчү, эмнеге батпаттан чыгарбай жатам? Бирок туура азыр коммерциялык ырлар деген азыр актуалдуу болуп атат негизинде. Алны мен көз карашым түз, негизи мага жагат. Анан эмнеге батпат иштебейм деген ошо идея келет биринчи, андан кийин сөздөрүм абдан калп айтпайын, бир 3 айдай сөзүн Динара жекөөсө оңдоп атабыз. 3 ай эмес 4 ай дагы болуп кетти. Анан кийин ооба сапатын аябай карайм, анан кийин сөздөр бул жактан мындай экен Динара жеке, кайра телефон чалам. Келем Назель, келем, сага кантип оңдобойюн деп туруп, анан чогуу отуруп оңдойбуз кайра, жана парктарга дагы барабыз, экөөбүз күзүндө отурганбыз, сөздөрдү оңдоп, анан үйгө келип мен гитарамды алып чертип обону жакпай калат кайра. Обонду оңдойм. Ошентип эле убакыт өтүп кетип атат да. Негизи бул сиз туура айттыңыз, кичине эмени скорости кичине эмеш керек болот. Бирок сиз сапатына басым жасап, аны жогорку деңгээлде бышырып чыгарсаңыз, демек кандайдыр бир себеби бар экен анда. Ооба, аны жакшы деңгээлге чыгарыш керек болуп атат. Анан жакшы аранжировка жаздырышым керек болуп атат. Ал сапаты жакшы. Анан кандай десем, жакшы клип тарттырыш керек болуп, жакшы деңгээлде. Анын баары билесиздер, э? Ооба. Баары. Эми бирок каражат дейм десең, ал деле туура эмес болуп катышат. Өзүңө жаккан, өзүнүн ишин жакшы билген профессионал адамдарга кайрылсаң, менимче баары жакшы болот дейм да, жакшы деңгээлде жазылат экен. Аранжировкаң дагы, үнүң дагы, жок дегенде үнүң дагы студияга барыш, э? Клип тарттырыш деген ошо. Ооба. Негизинен көйгөйдүн баардыгы албетте сапатта жатат. Ал эми өзүңүз айтып калдыңыз, мынакей окуучуларым бар деп. Кайсы сабактан билим белесиз жана окуучу кезде кайсы сабакты жактырып окуш элеңиз? Мен өзүм мектепте окуганда, мектептен баштайын, э, музыка сабагын жакшы көрчү экенмин. Жана ошондой эле орус тилин, кыргыз тилин, адабият билебиз да, жакшы көрчүмүн. Азыр болсо музыка эмне деп айттым? Бияка шаарга келе калып эле вокал бөлүмүнө тапшыргам. Эстрада вокалына өзүм мугалимиме дагы ыраазычылыгымды билдирем, Сарлыков Рафаэл Тагайбекович. Ошондон билим алып өзүм №7 музыкалык мектепке орношком. Бир 6 жылдын тегереги болуп калды, калп айтпасам 6-7 жыл. Ошо ошондуктан актан вокал сабагын берем. Мен дагы ошо агайымдын методикасын улап баратам. Жок, азыр дагы өзүм дагы вокалдан сабак алып жүрөм дагы агайга барып, себеби деген повышение квалификации деп коет. Мугалим ар дайым бир изденүүдө болуш керек дейм да. Мугалим мөмөлү дарак. Ошо мен өзүм жумушум жагат, себеби деген мен балдарды окутам, өзүм дагы ырдайм. Бир бар бир сфера болуп атат да, ошондуктан мындай жеңил дагы жүрөм окшойт деп коем да. Маанайым дагы жакшы окшойт деп турбайбы демек. Ооба, ошондой анан акырын иштеп атабыз. Анан азыркы студияңызда мына конокторубуз. Студияда конокторубуз, окуучуларыбыз ушу Камила Инчина KGT долбоорунун финалисти болуп чыккан. Азыр даярдап атабыз. Артыбызда болсо биздин эле мектепте, ушу №7 мектептен, мэрия Карашыктуу музыкалык мектептин бийчилери Акуу. Аку тобу. Жана ошондой эле биздин тиккен жана деген костюмдарыбыз биздин мугалимибиз, директорубуз Айзада Маматаиповна чапаныбызды тигип берген мына Камила экөөбүздүн. Мына мындай берсиңдер да дебейм да. Реклама бардыгы эмне бут кийимдерге чейин. Эмнеге себептен айтып атам, муну реклама деле кылыш эмес. Эмне себептен? Бул баардык нерсе ошо мектептен чыкты да, ошонусу мага жагып атат. Себеби деген бири бирибизге жардам берип атабыз го. Мындай кандай десем, моралдык жагынан дагы, материалдык жагынан да ошонусу мага мындай ойлонуп жолдон келатып
чында кандай бар топтоп калгандай сонун э бийчилерин да өзүң мектебиңде өзүң акта сабак бересиң костюм тиккенде ага мугалимиңиз ошол акта сабак берет деген ошонусу мага аябай жүрөгүмө жылуу анан уулу атат да кулагыма да жакшы болду азыр ушунчалык мактап салдыңыз биз укуубуз келип жатат анда сизди сахнабызга бир аздан кийин чакыралы анан кийин бизге топ менен ырдап бересиз кандай азыр камила экөөбүз ырдайбыз комузчу ой комузчу деген ырыбызды обону элдики бирок элге таанымал кылып аябай жүрөгүнө жеткизип ырдаган айчурек иманалиева эжекебиздин репертуарынан деп коюп бүгүн айчурек эжекебиздин туулган күнү айчурек эжеке туулган күнүңүз кут болсун ар дайым бар болуңуз бай болуңуз ушул чыгарманы атайын сиз үчүн жана баардык кыргыз элим үчүн ар дайым жана сиздер үчүн дагы келиңиз анда мен бара берейин сактабызга болобу ооба бара берейин акырдан Бүгүн бизде конокто Назель, ырчы Назель жана номер 7-чи мерияга мериянын мектеби десек болот. Музыкалык мектептин окуучулары жана мугалими Назель эже жана өзүнүн финалисти Кежетай долбоорунун Камила экөө жогорку деңгээлдеги Токтол Сатылганов атабыздын чыгармасын аткарып беришет. Жалпыңыздар үчүн кабыл алып коюңуздар. Комузчу, комузчу, чертип койчу комузду, эл жиресин, эл жүрөп, ийип чыгар добушту. Мурат алы жалтаткан, сынган, бугуган, баркан, ушул сонун күлүрдү, уккан жандар таңдалган. Ойго келбей тупайым, моюнуна тунайым, ойго келбей тупайым, моюнуна тунайым. Топто булдум боттоюн, чертип койчу угайым. Кыздар кетпесин, козгоп түзүп койдун бейим, жүрөгүмдүн тепкесин. Ия салы сайраткан, боз жоргодой айдаткан, сарды барды күнү чер, мужасын долбу жарбактан. Акыл гана тыккандай, дарья жылый баккандай, акыл гана тыккандай, дарья жылый баккандай. Элестетин бир туруп, жаштар бирге баскандай, элестетин бир туруп, жаштар бирге баскандай. Элестетин бир туруп, жаштар бир.